Урматтуу коллегалар, урматтуу өкмөттүн өкүлү, мен бир маселени көтөргүм келип атат. Азыркы врачтар и медперсонал боюнча. Анткени биз баарыбыз коронавирус менен ооруганда врачтарга артынан, медперсоналдын артынан чуркап, аларга жалындык элек, баарын өмүрүбүз үчүн баарын беребиз деп. Анан айыгып кеткенден кийин врачтарды кайта унутулуп калып атат да. Эгерде азыр врачтарды биз көңүл буруп, ошолорго эгерде өкмөт тарабынан компенсация акча бюджетте жок, жетишпей атса, келгиле, биз болсо, мен сунуштадым эле, ушуну өкмөт дагы бир сыйра карап, постановление чыгарып бергиле. Жергиликтүү органдар, мэрия жер бөлүп берели, керек болсо ошол айыл өкмөттөргө, ошол врачтарга трансформациясын кылып туруп, жер үлүштөрүн бөлүп берели. Эгерде акча бере албасак, врачтарды жер менен камсыз кылсак, алар бизге кызмат кылып берет. Бул ден соолук маселеси. Ошону мен сунуштайм дагы бир жолу ушул өкмөт өкүлүнө.